Эриңиз таштап кетсе, капа кылса, алыстарга кетип кала турган болсо, сиз барыңыз, сиз кечирим сураңыз, сиз биринчи жазыңыз, сиз биринчи чалыңыз. Движенияны, кыймыл аракетти эң биринчи аял башыңыз менен сиз кылышыңыз керек, себеби ал эркек да. Аялдар, сиздер мужик болушуңуздар керек. А эки конфетти, эки шоколадты, бир гүл дестелерди, подаркаларды алып барышыңыз керек, эриңизге беришиңиз керек, кечирим сурашыңыз керек, керек болсо кичине романтика кылышыңыз керек. Аялдар, мужик болушуңуздар керек азыр, 21-кылымда. Ал таарынчак, ал эркек таарынып алган. Эгерде подарка берсеңиз, гүл бербесеңиз, киного чакырың, дагы бирдекелерге алып барың, паркка ойноткону алып барың. А болсо жигитиңизди, эриңизди жоготуп аласыз, ал таарынып калган сизге. Чындыгында ушундай да. Бүгүн кээ бир эркектер, аялдар, мужик болсоңуздар, болбойт, эриңизди жоготуп коесуз. Ал эриңиз үчүн жаныңызды беришке даяр болуңуз. А акчадан коркпоңуз, расходдон коркпоңуз, мороженое алып бериңиз, эки жака ойнотуңуз, кыскасы, көңүлүн алыңыз эриңиздин. Болбосо бүгүн эркектер көбү таарынчак, ынжык, кыска ойлуу кээ бирөөлөр. Ошондуктан эриңизди колдон чыгарбаш үчүн эриңизге баардык нерсени бериңиз, эриңизге баардык нерсени кылыңыз. Урматтуу эже карындашым, мужик болуңуз до конца, только вперед.